Спасибо. Кыргызстан Кыргызстан Батыров. Сепаратист коркунучту кылмышкерделген Кадыржан Батыровка кечээ Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун отурумунда сүйлөөгө дагы мүмкүнчүлүк берилди. Буга нааразылыгын билдирген президенттик аппараттын башчысынын орун басары Мира Карыбаева отурумду таштап чыгып кетти. Эске салсак, июн окуяларынын башкы күнү көрүнө. Эл аралык жогорку трибунадан билдирүү жасоого ушуну менен үчүнчү жолу мүмкүнчүлүк берип отурат. Эки күнүн мындай аракетине депутаттардан нааразылыгын билдирип, кош стандарттуулук орун алып жатканын айтышууда. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети болсо бул маселени кийинки аптада карай турган болушту. Ага Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Бишкектеги бюросунун жетекчиси Сергей Капиносту чакыруу каралууда. Айрым депутаттардын айтымында болсо, сепаратист Кадыржан Батыровко жөн жерден сөз берилип жаткан жок. Мындай абал кайсы бир тараптардын кызыкчылыгы үчүн керек болуп жатат. Сен эртең барып, Бишкекке барып, облусияга барып көрчү. Жөн эле сен барсаң, сага сөз берем. Сөз берилбейт. Бул жерде чоң саясат бар. Мынакей биздин ал жерде биздин жанагы эжелерибиз дагы аралашып жүрөт жанакы Төлөйкан Исмаилова, Абдырасулова дегендер. Алардын баары отурушат мынакей ошол жерде. Бул жерде чоң саясат бар да. Эске салса, коркунучтуу кылмышкер деп табылган Кадыржан Батыровко биринчи жолу аталган уюмдун 20-сентябрындагы отурумунда сөз берилген. Ошондой эле буга Бишкектен барган расмий делегация катуу нааразылыгын билдирген. Андан соң Кыргызстан бул боюнча өз пикирин Бириккен Улуттар уюмунун жогорку трибунасында да жаңыртты. Анда тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев минти отурса, эл аралык аянтчаларда террористтерге да сөз берилип калышы толук ыктымал экендигин билдирген. Мы считаем, что выше указанные действия бдительность. Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун демократиялык институттары жана адам укуктары боюнча бюросунун бул аракетин биз бир гана соц системасын сыйлабагандык эмес, Кыргызстандын элин сыйлабагандык катары эсептейбиз. Кадыржан Батыров 2010 жылы Кыргызстанда болуп өткөн улуттар аралык жаңжалды тутант деп айыпталган. 2013 жылы Батыров Россия тарабынан да эл өлчөмдөгү алдамчылыкка шектелип издөөгө алынган. Өмүр бою абакка кесилген Кадыржан Батыровко эки күнүн аянтчасында сөз берилиши менен келечекте ал трибунада ислам мамлекетинин террористтик өкүлдөрү дагы сүйлөп калышы толук мүмкүн. Ошондой эле сепаратист мамлекеттик кылмышкер эл аралык трибунада сүйлөгөнү боюнча парламенттин бир катар фракция жетекчилери да эки күнүн отурумунда өз пикирлерин билдире турган болушту. Анда кыргыз парламентарийлери кылмышкер деп таанылган Батыровко эл аралык уюм аянтча берип жатканына нааразылыгын айтышат. Эске салсак, Кадыржан Батыров июн окуясынын негизги уюштуруучусу жана ал бул сепаратисттик аракеттери үчүн өмүр бою эркинен ажыратылган. Учурда ал Швецияда баш калкалап жүрөт. Батыров Россияда да кылмыш жасап качып кеткендиктен бул өлкөдөгү ага издөө жарыялаган. Акмарал Сабатар, Александр Симонов, НТС.